Завод 2011-жылдан бери иштейбиз. Негизинен тиги ушул Ат Башы районундагы жайгашкан 18 айылдан сүт чогултабыз. Өзүбүздүн элден көп сүт чогултайлы деп кепилдикке койгон залогубуз жетпей, кепилдик фондко кайрылып, анан ошолордун жардамы менен биз Ат Башы сүт каражат алганбыз. Бул бизге аябай чоң баягы жардам болду. Ат Башы заводдун өзүндө 27 киши эмгектенет. Андан сырткары бул фермабызда жети киши эмгектенет. Чарбалар эме, животноводческий комплекстер, чарбалар жок болгонуна байланыштуу өзүбүз ферма курганга эме болдук да. Бул ферма 2021-жылдан бери, 21-жылы ишке кирилди. Уйларды болсо биз Чехиядан асыл тукум уйлар, симментал породасындагы. Ат Башы районунун ичине дагы ушул симментал породасын элге таратып, бизге сүт өткөргөндөргө ошону жайылтып, баягы келечекте сүттүн сапатын, анан кийин малдын сандан сапатка өтүшүнө тиги өзүбүз да көмөкчү болойлу дедик. Ишкерлерге, айрыкча айыл чарбасындагы эмгектенип жаткан ишкерлерге ошо биз дагы баягы кеңеш берет элек: ушул кепилдик фонддорго кайрылсаңар, бул өтө деле көп документтерди, эмелерди көп кыйнабайт, баягы жеңил эле алдык.